Билим беруу эмес, соодагерлик менен күн көрүүгө өткөн. Сузак райондук билим берүү бөлүмү. Ошо кимике десек райондо деп койдук киши. Кадрларды кесип көйлүгүнө карап эмес, жеке кызыкчылыктардын ыңгайына карап кабыл алуу жараяны. Азыркы убакта медкабинет башчысы болуп эмгектенип атабыз. Айлык маянасынан тартып эмгек өргүү акысына чейин азала баштаган мугалимдер жамааты. Сузак районуна жаңы жетекчи келгенден баштап биз айлык акылар аз берилип атат мурдагыга караганда. Райондук билим берүү жетекчилигинин жөндөмсүздүгүнөн жаңы окуу жылына даяр болбой жаткан билим уялары. Ошол көлөмдө, ошол килограммдагы жараспан беришпейт. Аз күндөрдө жаңы окуу жылы башталганы турат. Аны үчүн билим уялары тийиштүү деңгээлде капиталдык ремонттон өткөрүлүп, зарыл маселелер чечилип бүтүшү керек. Учурда бул багытта Сузак райондук билим берүү бөлүмүндө кандай иштер аткарылып жатат? Билим берүүчүлөр окуу жылына канчалык деңгээлде даяр? Көз салып көрөбүз. Сузак райондук билим берүү бөлүмүнүн жетекчи орун басарынын айтымында райондук мектептерди тийиштүү ремонттон өткөрүү үчүн тендер өткөрүлгөн. Бүгүнкү күнү билим уяларын оңдоп түзөө өткөн жылга салыштырмалуу эртерээк бүтүрүлүп жатыптыр. Оңдоп түзөө иштери былтыркыга салыштырмалуу 10-15 күн кетти. Мектептин мына бул төмөнкү айлык мөлчөр 90-95% даяр. Куда кааласа калган алыс каймактагыларга сыр краскалар бүгүн эртең калганы келет. Алар дагы ушу 70-80% даяр болуп калган. Пол краскасы гана бир аз кечигип турат. Мисалы былтыр 1 августтан кийин келген экен. Мына быйыл бизде бүтүп калды ушу мүмкүн. Бирок коомчулукта тең бөлүп же деген аталыш менен белгилүү болууга үлгүргөн тендер системасы Сузак райондук билим берүү бөлүмүндө куру калтырбаган өңдөнөт. Анткени тендерде жеңген тарапты аныктоо иши да, милдеттемелерди аткаруу иши да одоно кемчилдиктер менен өтүп жатканы ачыкталып отурат. Мына быйылкыдай тендер менен көрө элесиң. Бири щетканы утуп алган, бири красканы утуп алган, бирөө акты утуп алган, бир эле тендер 4-5 адам утуп алган, этегинде көзөмөл жок. Краска банкаларда директор ыйлаганын барып көрсөм, бардык банкалардын краскалары жарымдан да манасага тендершик. Ошон үчүн тендерди дагы жакшы өткөргөн жок. Демек бул жерде дагы коррупция бар да. Коррупция бар, өтө терең коррупция бар. Бурганалы Шамшиев мектебине жаңыдан эле сыр боектор алып келинген. Убакыт жагынан кечиктирилгенин айтпаганда да, аталган мекеменин ишчилери сыр боектор жетиштүү деңгээлде, сапаттуу эместигин айтышат. Демирчи таппаган баягы тендерден алып келген краска акт менен краскалаган ремонтту текшергенге барасыңар. Аябагандай сапатсыз жана жетпейт, көлөмү жетпейт. Былтыркы акчага келген краскалар быйыл ошол акчага бөлүнгөн эмес да. Жылдан жылга эле азайып атат. Анан мектеп кичинерип кеткен жок да. Бул болсо Сайдулла Акбаров орто мектеби. Бул жерде 3000ге чукул окуучу билим алат. Ремонт иштерине тендерден уткан тарап тийиштүү каражаттарын алып келип берген. Бирок мектеп директорунун көргөн аракеттерине карабастан, болгону 1000ге жетпеген окуучу окушу керек болгон имарат көйгөйү мурдагы бойдон калууда. Эми окуучулардын ата-энелери тарабынан колдоо көрсөтүлүп, бул жылкы жаңы окуу жылына эски кампалар оңдоп түзөлүп, окуу бөлмөлөрүн айландырылат. Канча адам болот? Бул 30 адамдан 3 сменеге 90 адам алып келди. 3 смена бүт 30дан 32 адам бала көйдү бир мен бир класс. 32 33дан бала көйдү. Ошо бул 100ге жакын бала бир смена майда окуса 100ге жакын келди. 200ге жакын бала кишилер жайлашыпты. Эгер шуну эптеп коорсак, кабинет жетпей шундай кылмады. Кабинет жетпейт. Чүнки бир мектеп Рашидовна 720 төшөнү кабинет 720 болчу. Азыр күн келип 2945 бала болуп калды. Эми бүйүл эгер биринчи сынып жана нолой ача деген болсо, балдар майка бүтпөй калса ичиде калат балдар. Райондун билим берүү бөлүмүнүн ишмердүүлүгүн текшергени билим берүү министрлигинен атайын текшерүүчүлөр келишкен. Бирок негедир комиссия жетекчиси биздин суроолорго жооп берүүнү каалаган жок. Ал эми чындап эле көйгөйлүү мектептерди көрсөтүүнүн ордуна сырдалган ак билим уяларын алып барып комиссиянын курсагын жакшылап тойгозуу менен алектенген райондук билим берүү бөлүмүнүн башчы орун басары мыкты деген баа алган болсо таң калыштуу эмес. Даяр.
даярдык жакшы. Эми райондук билим берүү бөлүмүнүн башчысы Алмазбек Дечеловдун ишмердүүлүгү тууралуу кыскача маалымат бере кетели. Мектептердин жаңы окуу жылына даярдыгынын начарлыгы, мугалимдер жамаатынын жаңы жетекчиге болгон нааразычылыктары жөн жеринен эмес өңдөнөт. Буга чейин алдамчылык беренеси менен соттолгондугу тийиштүү документтер аркылуу тастыкталганына карабастан, Алмазбек Мырза ушул күнгө чейин соттолбогонун айтып, чарчабай келет. Алмазбек Печелов мурда кылмыш жаза кодексинин алдамчылык беренеси менен соттолгон. Ишиндеги кемчиликтер үчүн мектеп директорлугунан бошотулган. 2006 жылы 25 апрелде Сузак райондук соту тарабынан Кыргыз Республикасынын кылмыш жаза кодексинин 184 беренесинин 1 бөлүгү, 168 беренесинин 2 бөлүгүнүн 4 пункту, 166 беренесинин 3 бөлүгүнүн 2 пункту менен күнөөлүү деп табылып, 6 жылга эркинен ажыратылган. Бирок сот айрым жеңилдетүүчү жагдайларга көңүл буруп, 3 жылдык сыноо мөөнөтү менен жазаны аткаруудан бошоткон. Ага чейин баш коргоо чарасы катары камакта жаткан. Кыргыз Тудай сайтынан алынды. Мен соттолгон адам эмесмин. Мен кайсы ким, кайсы органга болсо да, кандай болсо, элге дагы башка мен дал деп берге даярмын. Мындан сырткары кээ бир мектептерде самын соодасы, башка бир мектептерде райондун башкы мугалиминин талабы менен чогултулган мыйзамсыз акчалар тууралуу да айтылып турган. Бул иш улантылып, бүгүнкү күндө мугалимдер эмгек өргүү акысынан да 2-3 миң сомдон аз ала башташканын айтып кейишет. Кети агар жакшы өтүп кетсе, кийин эмне кылат? Өзү ким экен десек, району деп койот да киши. Ошондо билдим, ошондо ушул айтканда билдим. Ошон үчүн мен анан завхозду чакырып, савхозго айттым. Кени агай, сиз кабинетиңизге алып кирип турайлык. Ошо эмне кылып сатайлык дедим. Сузак районуна жаңы жетекчи келгенден баштап, биз айлык акылар аз берилип атат мындайга караганда. Ошону жакшы эмнеде чечиш керек. Акыркы убакта 30 нойлорду 3000 кем алдык. Мурда мындай проблемалар болгон эмес. Ушул проблема ушул 1-2 айдан бери болуп атат. Ушул айлык маселелери, 30 нойлор. Дагы бир кошумчалай кетчү жагдай өткөн айда Жолдошбай Түмөнбаев аттуу Ош облусунун тургуну келип, Сузак районундагы балдар бакчаларын текшерген адам болуп, акча чогултуп кеткени маалымдалууда. Өзүн Билим берүү министрлигинде иштеймин деп тааныштырган Жолдошбай аттуу жарандын министрликте иштебеши аныкталган. Аталган жараянга Сузак райондук Билим берүү бөлүмүнүн башчысынын тиешеси бар экендиги айтылат. Ошо бала бакчанын башчылары айтышты. Бизди ушинтип акча топтоп кетти деп. Ал эле эмес, кечээ Бишкектен комиссия келгенимиз, аттарын билбейм, биздин барпы зонасында директорлордун бардыгынан 700 сомдон топтоптур мен комиссия берем деп. Мен телефондо азыр байланышсам, любой директор айтып берет, мен бердим депчи. Демек булар керектүү ишти жасабайлы кайра таптакыр башка жолго түшүп алышты. Бирок алдамчылык менен акча чогултуп кеткени айтылып жаткан жаран менен байланышуу аракетибизден майнап чыкпады. Шумдуктуу бул сыяктуу көрүнүштөрдү тийиштүү орган кызматкерлери иликтөөгө алышы зарыл болуп турат. Антпесе билим берүү уялары мафиялашкан топтордун кирешелүү акча булагына айланып калуу коркунучу жогору. Алмазбек Бечелов болсо аталган маселелер боюнча бизге маалымат берүүнү каалаган жок. Ден соолугуна байланыштуу ооруканада дарыланып жаткан жетекчи мырза. Тетирисинче, эгер бул материал коомчулукка жарыялануучу болсо, биз менен башкача сүйлөшөрүн айтып коркутууга өттү. Алмазбек Бечеловдун соттолгондугу тууралуу тийиштүү документтер Билим берүү министринин жеке өзүнө тапшырылган. Бирок негедир министр айымдан эч кандай жооп, эч кандай аракет байкалбады. Сузак райондук билим берүү бөлүмүндөгү абал министр айымды ойлондурбай төңдөнөт. Эртең мына бизде очередной биздин министрликтин коллегиясы болот. Эртең буюрса 3 райондун жетекчисинин ушундай маселе, кадрый маселе каралат дагы коллегия өзүнүн чечимин кабыл алат. Эртең бул маселени дагы коллегияга чыгарайт. Да? Жетекчилерге мына губернатор деле бул жөнүндө кабар бардыр, министрликтер давно билет, мына аны айтканбыз. Демек ушул кадр маселесин чече турган адамдар ушунчалык кайдыгер да. Кызык да, биздин эл агарты тармагында соттолгон адам мугалим дагы болуп иштебеш керек. А бизде азыр орун басары дагы эме өмүр баянда жакшы чыкпай атат. Завроенун өзү 2-3 жолу соттолгон болуп чыгып атат.
анан соттолгон мектептин директорлору иштеп аткан болуп атат. Информация бар бизде. Демек кадр маселесин мына акыркы мен билгенден ондогон жылдар бою ушунчалык төмөнкү деңгээлге түшкөн эмес. Кадр маселеси катастрофический нөлгө түшүп калды да. Тендердеги акчабы, башка акчабы бүт бардыгын өз колуна алган. Эсепте менин функциямды аткарып атат азыр бечелик. Мына мисалы үчүн айтып көрсөк, мына июль айында 500 000 сом министерстводон тамак ашка деген акча келген экен. Мына жерде бизде азыр 9 киши ушул тамак ашып берген биздин мектептеги балдарга. Ушул 500 000 балдардын санына карабастан эле өзүнүн каалаган кишилерине акчаны берип бөлүп, калгандарына болор болбос акча бөлүп койгонда азыр ушундан биздин тендерчиктердин эмеси нааразычылыгы пайда болуп, азыр күндөн мага звонок кылышып, азыр отпускадамын, отпускада болсом дагы кайсыларда жүрбөйүнсү тынч кетип атышат ал кишилерден. Себеби алар поставщиктерден, бирөөлөрдөн карызга товар алып мектептеги окуучуларга тамак беришкен. Бухгалтердин орун басарындагы кызматынан алып башканы дайындады. Азыркы убакта ал жерде дагы буйрук чыкпай убактылуу милдетин аткарчу болуп иштеп турат. Ал эми орун басары бул мамлекеттик кызматкер болгондон кийин бул жерде ваканттык должностко бирөөнү бекитүү туура келбейт экен. Бирок бул бекитип азыркы убакта ал айлык алып атат. Биз 6 ай айлыгы жок эле милдетин аткарып иштеп келдик. Сузак райондук бийлиги да Алмазбек Бечелов мырзанын ишмердүүлүгүнө байланыштуу түрдүү өңүттө арыздар түшүп жатканын билдирет. Алдыңкы күндөрү мыйзам чегинде чара көрүү жагы колго алынары кабарланды. Бечелов боюнча бизге баягы 12 түрдө келип арыздар түшүп атат. Бирок кагаз түрүндө келе элек. Анан эми өзүңүздөргө белгилүү болгон факт болбосо биз да ага чара көрө албайбыз негизинен. Азыркы күндө коллегия өтсүн, материалдар топтолсун, анан жыйынтыгын ошо 6 айдын жыйынтыгы менен, негизи август айында мектептердин текшерүүнүн жыйынтыгы менен анан иштеп аткан боюнча маселе көтөрүлөт да. Анан негизинен бул киши да жаңы келди. Эми иштегенине бир ай, бир эки айдын возможно жүз болгондур. Ошондуктан биз бир токотор бир бааны бериш азыр эртерээк болуп атат. Жыйынтыктап коллегиянын жыйынтыгы менен анан чечим чыгарабыз. Көбүнчө жана өзөкү арыздануулар болуп аткандай боюнча да көбүнчө кайсыл багыт да жана айлык маянасына байланыштуу же жанагы башка кайсы маселе боюнча айлык маянасы боюнча келип түшүп атат эми өзөкү анан баягы деңгээли боюнча баягы жетекчи болгону менен деңгээли төмөн дегендер келип атат. Анан бизге эми баягы биз өзүбүз кагаз түрүндө көрмөйүнчө тийгишин текшермейинче алдын ала бирдеме дейиш бизге дагы туура келбейт да. Ошон үчүн мыйзам чегинде чара көрүү үчүн биз баягы коллегиянын жыйынтыгы менен гана чечим чыгарабыз. Мындан улам Сузак райондук билим берүү бөлүмүндөгү баш аламандык өнүгүүгө эмес өкүнүүгө алып келген жаңы жетекчиге байланыштуу жагдайларга алдыңкы күндөрү чекит коюла төңдөнөт. Антпесе билим берүү тармагында Сузак району ого бетер орчундуу көйгөйлөргө дуушар болору эскертилет. Ушул бешелипти эгерде сентябрга чейин иштеп кала турган болсо Сузак андан бетер развал болот да. Орусча айтканда развал болот. Ошон үчүн бул жигитке мына телевизорду көрүп калганбыз өз ыктыяры менен кетип калышын сунуш кылат элем да. Уят болбой, биздин убалыбызга калбай, ондогон мектептердин убалына калбай.